Саламатсыздарбы, кадырман көрөрмандар, эфирде актуалдуу программасынын кезектеги чыгарылышы, аны мен Наргиза Исаева алып барам. Бүгүн эфир өтө жаңы, жаңылануу, жаратман жана креативдүү жаңылыктарга толот. Дегеним, жакында биздин Бишкек шаарыбызда өтө турган Create for фестивалынын негиздөөчүсү жана колөнөрчү болуп ошол жакта 2 жылдан бери катышып келе жаткан катышуучу эфирге келип отурат. Кененирээк тааныштыра кетсем, креативдүү индустриялар ассоциациясынын директору Назгүл Кубакаева, ошондой эле колөнөрчү Create for фестивалынын уюштуруучуларынын бири Назик Раяпова. Саламатсыздарбы. Куш келиптиздер. Келиңиздер эми ушул бизде жакынкы жылдардан бери деп айтсак болот, ушул Кыргызстанга дегеле дүң болуп жакшы бир жаңылык жанагындай мен айткандай бир жаратмандарды шыктандырган бир сонун фестивалды өткөрүп атасыздар. Ушул жөнүндө анын маанисы, ошондой эле алдыдагы пландары жана аткарылган иштер, аткарыла турчу иштер менен бизди кабардар кылыңыздар. Назгүлже, сизден сурагым келип атат. Ушул аталышын биринчи чечмелеп алсак да, ушул англис тилинен алынган сөз экен, create анан for деген дагы кошумча бир жанында мүчө бар экен да, ушул эмнени түшүндүрөт? Кантип түшүнсөк болот? Саламатсызбы, Наргиз айым, чакырууңуздарга чоң рахмат. Сурооңуз дагы абдан кызыктуу болуп жатат. Create for бул чындап эле англис тилинен алынган сөздөр. Create бул жаратуу дегенди билдирет. Ал эми for деген биз эң башында 2022 жылы фестивалда негиздеп жатканда 4 багытты алганбыз да. Искусство, IT, инновация жана бизнес деп. Анан кийин биз аны англис тилинде дагы бул амафон болуп калат. For деген бир чети 4 сөз, а экинчиси бул үчүн деген сөз да. Демек эмне үчүн жаратуу? Биз өзүбүздүн фестивалда стикер пак деп жана чапталган кагаздарды таратабыз. Анан ошол жерде мисалы үчүн жазылып турат: Create for Кыргызстан, же болбосо Кыргызстан үчүн жарат. Create for peace, бул тынчтык үчүн жаратман бол деген мааниде да. Бул баягы амафон жана каламбур деп коет го, мындай сөз менен ойнош үчүн болчу да. Анан азыркы күндө бул негизинен 4 багыттан ашуун, башка дагы мына кол өнөрчүлөр баардыгы бул эми искусство тармагына балким кирип калышар. Негизинен бул эмне себептен англисче дагы аталды, Кыргызстанда өткөнү менен биз жаратман экономиканы алга жылдыруучулардын бирибиз. Ассоциация катары өзүбүз 2021 жылы түзүлгөнбүз. Анан түзүлгөндөн бир 3-4 ай өтпөй ушул фестивалды демилгелеп көтөрүп чыкканбыз. Биринчи ирет 23 апрель 2022 жылы президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун катышуусу менен өткөн. Анан негизи жаратман экономика бул азыркы күндөгү дүйнө жүзүндөгү тенденциялардын бири. Себеби биз глобалдашуу жана технологиянын өнүгүү доорунда жашап жатабыз да. Жаратман экономиканын артыкчылыктуу багыттарынын бири бул чек араны тааныбайт. Биз кайсы дүйнөнүн бурчунда отурбайлы, эгерде сапаттуу интернетибиз жана акылдуу билимге сугарылган жакшы инсандарыбыз, жаратмандар болсо, биз демек ошол дүйнөнүн бир алдыңкы өкүлдөрү жана мүчөлөрү катары таанылсак болот. Анан ассоциациянын дагы бирден бир максаты бул Кыргызстанды экспорттук мамлекетке айлантуу жана дүйнө жүзүнө ушул жаратмандардын күчү менен, билимибиз менен, бир ойлоп табуучулугубуз менен инновациялык технологияларды өнүктүрүүчү катары таанылсак деген максатта. Ошол себептүү дагы англисче коюлган аталышы Create for деп. Себеби жаратман экономика бул өткөндөгү мурасты сактап, келечек муңга жаңы мурасты жаратуу дегенди да билдирет. Эгерде биз дүйнөнүн бир бөлүгү катары таанылгыбыз келсе, албетте эл аралык тилди дагы таанып билишибиз керек. Биздин аталышыбыз кыргызча болгону менен, бирок ички мазмуну баардыгы ошол биздин кыргыздын улуу акыл насааттарына бай. Биз ар дайым ошол нерселерди мындай алып келебиз. Быйылкы жылдын фестивалынын ураны дагы бул жаратман Кыргызстан убакыты. Демек биз жаратман болууга убактыбыз келип жетти дегенди мындай даңазалайлы, ошону коомчулукка жеткирели деген максатта уюштурдук. Анан ушул фестиваль Кыргызстанда канчанчы ирет өтүп атат, анан ушул катышуучулары тууралуу айтсаңыз да,
кантип катышалат биздин жарандарыбыз жана бул Бишкек шаарынын гана тургундарына, коноктуруна ылайыкташкан бул же ошо региондордон, башка айыл аймактарда дагы сиз айтып аткан жаратмандыкты бир туututкан же өзүнүн кандайдыр бир кол өнөрчүлүгү менен же сиз айткандай ушул ар тармактуу биз өнөрлүү адамдар бар да, алар кантип катышалат? Буга чейин 3 ирет өттү. 2022 жылы биз жазында жана күзүндө 2 ирет өткөргөнбүз. 2023 жылы былтыр Жаратман той деген аталышта 1 жашка чыгышы менен деп фестивалды ушул Борбордук Азия Америка университетинин кампусунда өткөргөнбүз. Алар биздин расмий өнөктөшүбүз болгон былтыркы жылы. Быйылкы жылы былтыркы жана мурдагы жылкы фестивалдардан айырмаланып биз Бишкек шаарынын чегинен жана бир имараттын чегинен чыктык. Быйылкы жылы 36 локация жана 50'den ашуун ошо тең уюштуруучу мүчөлөр бар. Бул жактан бул Кыргызстандын бардык аймагындагы жаратмандар үчүн биз февраль айынан бери жарыялап социалдык тармактар аркылуу, эгерде ушундай жаратман Кыргызстанды өнүктүрүүгө кызыктар болсоңуздар, силер бир китеп окуп ошол китепти талкуу кылсаңар дагы ошол бир иш чаранын бир мисалы боло алат деген үгүт менен чыкканбыз. Анан ошондо биз 80'den ашуун демилгелерди алып, анан ошолор менен сүйлөшүү, мындай акылдашып отуруп, анан азыркы күндө ушул 36 иш чарага келип токтодук. Бул Кетминтөө да кошулду быйыл, мисалга айтсак Ош шаарында өтөт. Нарын шаары азыр талкуулануу үстүндө турат, эгерде бышып жетилсе анда Нарын шаарында да болот. Ысык Көл областынын Жеңиш айылында классикалык концерт уюштурулат, атайын мындай тур болот. Алар өз ара ички региондо өзүнчө фестиваль өткөрө берет э, же жалпы масштабдуу фестиваль ошол жакта өтөбү? Кандай? Негизи масштабдуу баягы чордону баары бир Борбор шаарыбызда Бишкекте болот. Бишкекте эле азыр бизде 14 локация бекитилди да. Ал эми эмеде аймактарда бул иш чаралар болот да. Анан негизи биз кийин келечекте үмүтүбүз, каалообуз ошо Кыргызстан боюнча 2 күн дүңгүрөп же болбосо бир жумалап ушундай бир жаратмандыкты даңазалаган иш чара өтсө деп үмүттөнөбүз. Анан быйылкы жылы биз биринчи ирет баягы Бишкек шаарынын чегинен чыгып жаткандыктан балким ушу иш чаралар менен азырынча чектелип турат аймактарда. Бирок ошол дагы биз өтө ыраазыбыз аймактардан катышып жаткандарга. Анан дагы кошумчалай кетсек, бул фестивалдын дагы алдыңкы үмүттөрүнүн бири бул Жаратман Борбор Азия дегенди дагы чакырып келебиз да үгүттөп. Анан быйылкы жылы Ташкент шаарында Human House Gallery деген уюм, алар өзүнүн театралдуу мындай спектакль менен катышат. Алар дагы Ташкент шаарында өткөрүшөт. Ошентип бул фестиваль азыр Кыргызстандын башка аймактарына дагы, анан ошол эле мезгилде Борбор Азияда Ташкент шаарында өткөнү турат. Биздин коңшу мамлекеттерди дагы камтып, аларды дагы кызыктар кылат. Ага, рахмат сизге. Эми Назик айымды дагы маекке кошкум келип турат. Себеби дегенде ушул уюштуруучулардын бири экенсиз. Анан бул фестивалды кайдан билип калгансыз? Анан ушул катышуу деги эле катталуу оңой болдубу? Анан канча жылдан бери ушул уюштуруучу катары, кол өнөрчү катары катышып келатасыз? Рахмат сурооңузга. Негизи кол өнөрчүлөр баарыбыз билгендей эле кыргыз элибиз өзү жаратман эл. Аябай ууз чебер эжекелерибиз, апаларыбыз бүт Кыргызстан аймагында аябай көп. Мен ошо уюмдун мүчөсү болом, Кыргызстан кол өнөр коомунун. Анан кийин биздин ошо креативдүү индустрия ассоциациясынын бизге мындай аябай сонун шартты түзүп берип атат. Себеби баарыбыз деле билебиз, кайсы өнөр чөйрөсүндө болбол өзүң жөнүндө ар дайым мындай кандайдыр бир айтып чыгарып даңазалап өзүң өнөрүңдү алып барып алдыга жылдырыш керек. Ушул аянтчада, ушул фестивалда биз эң башкысы кол өнөрчүлөр жөнүндө өзүбүз жөнүндө элге маалымат беребиз. Андан сырткары башка чөйрөдөгү өнөр ээлери менен таанышабыз. Негизи бул аябай чоң жакшы бир шарт, жакшы бир алдыга демек жылыш да. Себеби биз жаңы адамдар менен таанышабыз. Ушундай фестивалдын жыйынтыгы болуп биз үчүн ишеним ошого, кандайдыр бир жаңы бизнес моделдер келип чыгат деп, кандайдыр бир жаңы оокат чыгарабыз деп ойлоймун. Негизи ушундай фестивалдар көп болот деп ишенем. Себеби
кайсы же чөйрө болбосун, өзүң арасында эле жуурулуп жүргөндө алыс жакка жете албайсың. Ошо бул фестивалдар алдыда дагы жылдан жылга чоңоюп, көбөйүп, борбордук Азияга эмес, дүйнө жүзүнө Кыргызстандын аты чыгат деп ишенем. Деген мындай да, Назика, себеби дегенде мына аймактардан, региондордон, башка облустардан да катышса болот деп атпайсызбы бул фестивалга? Анан сиз алгач каяктан билдиңиз бул фестивалды? Жана катталуу оңойбу? Мисалы ал жөнүндө маалыматты толук алуу, креативдүү мындай заманбап нерсенин баары айыл четин жергесиндеги жөнөкөй карапайым турмушта жашап аткан адамдарга бул өз эле аталышы деле мындай оор сыяктуу сезилет да, бир кол жеткис нерсе сыяктуу да. Анан ушул жагын айтып берсеңиз да, кандайча катышып, кантип мындай жөнөкөйлөштүрүп? Ооба, бүгүнкү күндө эми заманга ылайык санариптик мезгил келди, баарыбыз эле түшүнөбүз. Эмне оокат кылбасаң дагы өнүгүш керек, өздөштүрүш керек жаңы багыттарды, аны баарыбыз түшүнүп, андан сырткары соц тармакта дагы бул ассоциация креативных индустрий деп соц тармактарда дайыбай кеңири жайылтып маалымат жанан. Албетте бүт кыргыз элими дагы өзүн жаратман элимин бир өнөрдүн эсими деген кыргыз элими кайрылып кетким келет. Соц тармактарда инстаграм баракчалар бар, креатфо, креативный индустрия деген баракчалар бар. Ошол жака дагы кирип катталып, өзүңүзгө керектүү маалымат алып, балким быйыл жөн эле сиз көрүүчү катары катыша аласыздар, бирок эмки жылы балким биргеликте чоң бир иштин алдында болобуз. Соц тармактардан эле билдик, бирок бүт биздин баарыбыз билгендей кыргыз элим жаратман эл. Баарыңыздарды чакыркып дагы бир ирет чакыргып кетким келет. Өзүнүн аймагында эле ичинде эле мындай бир өнөр жасап эметпей өзү жөнүндө дагы айтып чыгып соц тармактан менен байланышып бул ассоциация бүттүгүнө ачык ошону айтып кетким келет. Демек соц тармактан эле жөнөкөй эле көрүп ошол жактан маалымат алып эле барып калган экенсиз. Ооба, ооба, туура. Рахмат. Албетте, Назика айым айтканда ошо социалдык тармактардан алынат маалымат, анан негизи фестиваль бул бир эле ушул апрель айындагы бир же эки күндүк иш чара менен чектелбейт. Createfo деген бул ири масштабдуу бир платформа. Муну биз бир эле Бишкекте же бир эле область менен чектелбестен аны жыл бою деле өткөрө берсек болот да. Бул ар бирибиздин чек жок. Бул ар бирибиздин каалообуз жана уюша алуу деңгээлибиз, мүмкүнчүлүгүбүзгө байланыштуу болот да. Мисал үчүн ассоциациянын мисалында айтсак, биз ассоциацияны бир кеме катары элестетебиз да. Эгерде биз кемеге түшкөндө ал кеме жөн эле тура берет да. А эгерде биз жана кабактар менен жиреп көбүрөөк иштесек, ал демек бир багыттуу тез ылдамдык менен максатыбызга жетебиз. Анан ошо ассоциацияга мүчө болгон ушу көк сыяктуу уюмдар, бизде ар кайсы тармакта иштеген компаниялар бар. Анан алардан биз өтүнөбүз да, биз демилгелеген нерселерди колдон буттан алып кетсеңер, келгиле чогуу жасайлы ушуларды депчи. Себеби эмне себептен ушул идея келди? Биз мындай чачыраган шуруу сыяктуу дайбыз да, ошол шурууну бир жипке тескегендей жакшы багыттуу жаратман Кыргызстанды өнүктүрөбүз, Кыргызстандан бир жакшы креативдүү өнүм чыксын десек, жана Назика айым айткандай башка дагы мүчөлөр менен жоорулуш керек да. Креативдүү өнүм ал ар дайым бир нече индустрия же компания же өнөр ээлеринин шериктештигинен келип чыгат. Анан ошол фестиваль үстүндө дагы алар бири бири менен таанышып, ар кандай талкуулар дагы өтөт. Анан биз Борбор Азиядан дагы ошо өзүнүн тармагында ийгиликке жетип келе жаткан инсандарды хедлайнер катары же негизги сүйлөөчү ошол жерде маалымат берүүчү катары чакырып атабыз. Ошол жерден баягы өздөрүнө таасир алып, маалымат алып, алар менен байланыш түзүп, мындай шериктештикте иштесек, бул Createfo чексиз. Бул бир эки эле күн менен чектелген туура эмес. Анан эң башында ошо тарыхына да кайрыла кетсек, бул баштапкы демилге ушу ассоциация менен Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасында акселератор лаборатория деген бар. Ошолор менен биз биргеликте иштешип, ишке ашырып келе жатабыз. Эң башында бир 4 эле компания катышса, бүгүнкү күндө 50 уюштуруучу. Демек бул 2 жыл аралыгындагы бир жакшы көрүнүш. Демек биз биригип иштей алат экенбиз. Биз башыбызга бир мүшкүл келип түшкөндө гана бирикпесек,
Мәселен, қырғыз елі, біз жақшы, тыныштық мезгілінде дағы жаратмандықтың тегерегінде ұйышып, іштесіз, бұл чоң мақсат. Біз ошол дағы мұндай маданиятымызды, ой жүгіртуімізді өзгертіп жатамыз біргелікті. Үнектөштер бойынша, қолдаушылар бойынша дағы кененірек сөйлесеміз. Аға чейін ошол жаратмандар қатышса, ол жаратмандар деп айтып отырсыз, анан қол назика ем сияқты, қол өнерчү емес. Башка дагы кайсы тармактың адистери дагы башка адамдар катыша алат? Кимдер катыша алат? Мисал үчүн быйылкы жылдын программасынан айта кетсек, бул жерде кино тармагында иштегендер өздөрүнүн кино тармагы тууралуу мындай талкууларын өткөрүшөт. IT тармагында иштегендер, же болбосо ошо креативдүү кесиптерди окуткан Компас коллеж деген бар, ошолор болсо креатону уюштуруп жатат. Креатон деген бул жанагы жаратмандык боюнча жарыш да. Демек алар өздөрүнүн катышуучуларына тапшырма берет, алар 2 күн бою ошол тапшырманын тегерегинде бир чечимдерди издешет да. Андан сырткары танго өнөрүн үйрөткөн ирим бар экен. Алар болсо танго бийи тууралуу жана танго бийи менен менеджменттин ортосунда кандай байланыш бар. Ошол тууралуу мындай талкуу жана презентациясын өткөрүшөт. Анан мисалы үчүн ашпозчулуктагы Индонезияда креативдүү ирим катары белгилүү да. Бизде ал мындай азырынча креативдүү индустрия катары таанылган эмес, бирок ошол тармакта иштеген дагы студиялар алар өздөрүнүн мастер-класстарын өткөрөт. Алардын бири ошо пармезан деген бизге мүчө ассоциацияга. Анан сүрөтчүлөр болсо, алар өздөрүнүн көргөзмөлөрүн жана чевер класстарын өткөрүшөт. Жаштар үчүн алар айтып берет. Мисалы үчүн сүрөт тартыш үчүн кандай планшет алса болот, аны кантип тартса болот. Демек бул жерден ушул негизи эле жаратман болом деген биздин жаштар жана алардын ата-энелери, адискөй адамдар дагы келип, мындай бир ичинде болот го суроолор. Ушуну канткенде алга жылдырсам болот эле деп ошол жерден мүмкүнчүлүк бар да. Өзүн көрсөткүсү келет, таныткысы келет, коомчулукка чыккысы келет ошолорго түзүлгөн бир аянтча деп айтабыз. Быйыл дагы биз жаңы форматта киргизип жатабыз, 24 сааттык подкаст жазылат да. Бул 3 ордунда болот: Компас коллеж, Ололо Планет жана Технопарк коворкинг дегенде. 3 жакта 8-ден подкаст, ошондо 24 саат бою подкаст жазылат. Ал подкасттардын дагы темалары жана катышуучулары жаратмандардын өзү аркылуу болот да. Демек бул дагы ар кыл ошол аянтчаларды түзүп берүү. Рахмат. Назика айым, сиз ушул фестивалды билгенге чейин сиздин багы ордуңуз, сиздин жасап аткан эмгегиңиз кайсыл даражада эле? Андан кийин бул фестивалды билгенден кийин, катышкандан кийин өзүңүздү көрсөтө алдыңызбы? Жана сизге кандай пайда алып келди? Артыкчылыгын айтсаңыз. Сурооңузга рахмат. Негизи азыркы күндө жана айтып Назгүл айым айтып кеткендей, ар тараптуу өнөр ээлери бир эмеде чогулат деген буга чейин мен өнөр ээ болгондуктан мындай эмелер менен кандай деп бир мисалы жөн эле тигип, мисалы мен этно башкычалар тигим, дизайнермин. Анан ошону тигип келгенден кийин ушундай суроолор жарылат экен: кантип туура оюмдагыдай заманга ылайык жакшы видеороликтерди тартам, же болбосо графический дизайнерлердин кызматына эме муктаж болдум, же болбосо реклама тарабы ушундай аябай мындай керектүү ошол тармактагы адистер керек адистер керек болду. Анан кийин бул ассоциацияда негизи биздин ичинде аябай чоң маалымат алчу сайттар бар, маалымат алчу телеграм каналдар бар. Анан кийин ошол жакта бүт адистер бар да негизи. Жана кандайдыр бир кайсы бир суроолоруң эметсе ошолорго жардамга мындай жардам сурап кандайдыр бир бирге ишке алып барса болот. Ошолорду өзүм үчүн ушундай эмелерди жаап келатам да, суроолорумду жаап келатам. Анан кийин мен өзүм жалгыз кол өнөрчү болбогондуктан биздин мисалы Алай жергесинде дагы өнөр эжекелер, ууз чебер эжекелерибиз бар да. Алар дагы Алайда болгону менен Алай жергесин билесиз да, аябай шарттары эме. Анан кийин алар деле өздөрүнүн оокаттарын аябай бүт Кыргызстанга таанымал кылып, сонун каттарды чыгарып, азыр болсо Кыргызстан кайсы жеринде оокат жаза багып, кайсы жеринде өнөр ээ болуп ишканан кайсы жерде болбосун, ошол жанагындай платформалар аркылуу өздөрү кол өнөрчүлөр өздөрүнүн оокаттарын элге чыгарып келатабыз да. Назгүл айым,
Эгерде ушул фестивалды угуп, биз аркылуу же болбосо башка масалык маалымат каражаттар аркылуу көрүп билип, анан катышкысы келип аткан жарандар кантип катыша алат? Ошол эле Инстаграмдан көрүп, же болбосо социалдык баракчаларыңардан көрүп билдирүү силерге жибериш керекпи, же кандай болот жолун кыскача айтсаңыз? Албетте бизге кат жазышса болот. Анан биздин социалдык тармакта баракчабыздын аталышы Create for KG, же болбосо Creative Chekit Кыргызстан эки баракчабыз бар. Ошол жактан анан сайтыбыз дагы бар. Эгер силерде мүмкүнчүлүк болсо, ошону кошуп койсоңуздар, балким көрсөтүпчү. Анда ошол сайттарга же болбосо көрсөтүлгөн телефондор аркылуу байланышка чыкса болот. Эгерде катышуучу мындай бир иш-чараны уюштурат элем десе, өзүнүн бир локациясы болсо, биз аларды кошуп программа кошуп алууга даярбыз. Анан албетте алдын ала болсо биз да көмөктөшмөкпүз. Эгерде өзүнө күчү жете, мен ушул нерсени аткара алам деп ишенип турган болсо, албетте катышуучу катары, уюштуруучу катары келсе болот кошулуп программага. Ал эми жөн эле көрөрман катары келем десе, анда биздин сайтыбызда дагы маалыматтар бар, бардык деректер менен. Бишкек шаарында иш-чаралар өтөт, Каракол шаарында болот, Жеңиш айылында өтөт, Ысык көлдө, Кетмен Төбө, анан эми Кызыл Кыя шаарында дагы өтөт иш-чаралар. Анан Күнтууда Сокулук районундагы Актанарым Кубат агай, өзү биздин режиссер, алгылыктуу, ал өзүнүн арт резиденциясында 4 тайпаны кабыл алат. Ага катталуу дагы азыр аяктап калды. Менимче таң эрте саат 9:00 бир убакыт бар да, кабыл алам деп айтты. Анан 20-сы күнү ушундай түрдө Мүнөздөгү ар кайсы локацияларда иш-чаралар өтөт. Community Fest деген болот, ушундай ИРМ же болбосо бир топ катары бириккен инсандар, алар Ололу Планетке келсе болот 20 апрель күнү. 20 апрель күнү Технопарк коворкингте жанагы сүрөтчүлөрдүн көргөзмөсү, лекция, презентациялар өтөт, Компас коллежи Креатон өтөт, ушул сыяктуу иш-чаралар. Анын баардыгы сайтта берилген. Ал эми 21 апрель күнү конференц залда Ололу Планет Юнус Алиев 80 дарегинде, ал жакта биздин чакырылган хедлайнерлер, алар реклама, маркетинг, мындай аткаруучулук өнөр боюнча алгылыктуу жаратмандарыбыз, Казакстан, Өзбекстан жана Кыргызстандын өкүлдөрү. Алар келип ошол өзүнүн иш тажрыйбасы, кантип ушул деңгээлге жетишти, бизге дагы эмне жеткиликтүү эмес Кыргызстан үчүн жана Борбор Азия үчүн деген сыяктуу талкуулар өтөт. Ошонун баардыгы 21 апрель 11:00 башталат. Айта кетчү дагы нерсе, бизде уюштуруучулар өтө көп болгондуктан 20 апрель күнү биз саат 9:30 баштап Ололо Планеттин сырткы аянтчасында боз үй тигебиз. Себеби боз үй деген бул биримдиктин белгиси. Биздин кыргыз элибиз ошол көчмөн эл болуп, өтө мындай акылдын мындай атайын мындай өтө практикалык эффективдүү үйдө негизи боз үйчү. Анан ошону дагы ар бир уюштуруучу бирден ууп кармап түндүккө сайган, бул дагы ошо биз жаратман Кыргызстанды бирге куруп жатабыз дегенден белги берет деген үмүт менен ошону дагы биздин иш чарабызга кошуп жатабыз. Учурдан пайдаланып ошо кол өнөрчүлөрдүн ассоциациясына ошол боз үйдү жасаган инсандарга Кызыл Туудан алып келишет, аларга чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат, мен дагы учурдан пайдаланып сиздерге да ыраазычылык айткым келет. Себеби дегенде ушундай Кыргызстанда биздин өлкөдө жаштарды деги эле өзүнүн баягы идеяга бай болгон жаратмандарды колдоп ушундай бир сонун фестивалдарды эринбестен, тайманбастан, эч нерсеге карабастан ушундай өткөрүп келатасыздар. Сиздерге, ишиңиздерге ийгилик, мындан ары дагы жакшы жаңылыктарды жарата бериңиздер деген ишеничтемин. Сиздерге ыраазычылык. Рахмат. Ушул менен биздин бүгүнкү актуалдуу көрсөтүүбүз соңуна келип жетти. Кайрадан кийинки берүүлөрдөн амандашканча саламатта калыңыздар.